Кыргыз темир жолу ишканасынын директору Данк ордени менен сыйланды. Бишкектеги чыдамы жок айдоочуга 15 000 сом айып салынды. 77 жаштагы киши 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына велосипед менен сапар алды. Президент Садыр Жапаров Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында Кыргыз темир жолу ишканасынын ишинде өзгөчөлөнгөн кызматкерлерин мамлекеттик сыйлыктар менен сыйлады. Мекеменин башчысы Азамат Сакиевке Данк ордени тапшырылды. В милицияга Баян-Антоновка айылында 6 башка адамдын жер тилкесин ар бирин 5500 долларга алдап сатып жиберген 2 адамдын үстүнөн арыз түшкөн. Келтирилген зыяндын суммасы 33 000 долларды түзгөн. Аталган факт боюнча алдамчылык беренеси менен кылмыш иши козголуп, кылмышка шектүү катары 2 жаран кармалды. Тергөөнүн жүрүшүндө алар ушундай эле кылмыш менен мурда соттолгон адамдар болуп чыкты. Ысык-Көл райондук ооруканасынын кайра жандандыруу бөлүмүндө сууга чөгүп, Оорабалда Чоктал айылынан алып келинген жаран каза болду. Бул тууралуу облустук милиция билдирет. Милицияга 31 июлда сууга чөккөн адам медициналык жайга саат 20 чамасында жеткирилген. Тиешелүү текшерүү иштери жүргүзүлүп, ал Чоктал айылынын 35 жаштагы тургуну экени аныкталган. Дарыгерлер анын өмүрүн сактап калуу үчүн күрөшкөнүнө карабай, ал болжол менен бир сааттан кийин кайтыш болгон. Ал арада жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары жигиттен скутерден кулаган жазып жатат. Түндө Бишкектеги көңүл ачуучу клубтардын биринде мушташ чыкты. Бул тууралуу 1 май райондук милициясы билдирет. Окуянын видеосу да тараган. Анда жарым жылаңач киши жерде жаткан адамды аёосуз сабап жатканын көрүүгө болот. Милиция окуя болгон жерге барып мушташкандарды бөлүмгө алып келген. Сурактан кийин коёо берилди. Тергөөнүн жыйынтыгы менен мушташкандардын кылыгына укуктук баа берилет деп айтылат маалыматта. Мушташ Бишкектеги соода борборундагы түнкү клубтардын биринде чыккан. Борборгалада бордюрду талкалап көк майсаңды тебелеп кеткен айдоочуга айып салынды. Бул тууралуу ЖККБ билдирет. Буга чейин оңдолуп жаткан Жүбек жолу көчөсүндө авто тыгында турган жол тандабас бордюрду тебелеп кеткен видео социалдык тармактарга тараган. ЖККБ эрежени одуну бузган адамга 15 000 сом айып салып, Toyota Land Cruiser үлгүсүндөгү автоунасын айып короого киргизди. Ошондой эле айдоочу милицияга жеткирилген. Эми ал талкалаган бордюрду оңдоп бериши керек. 77 жаштагы кыргызстандык 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына велосипед менен сапар алды. Мамыт Таштанов жалпы 2016 чакырым жолду түрк тилдүү мамлекеттердин элдеринин достугун бекемдөө максатында басып өтөт. Ал 2022 жылдын 5 августунда Түркиянын Изник шаарында өткөн 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына велосипед менен барган. Ош шаарынын мэриясы маалымдагандай, 1 августта Ош шаарынын борбордук аянтында 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышуу үчүн Казакстандын Астана шаарына жол алган 77 жаштагы Ош шаарынын тургуну Мамыт Таштановду узатуу аземи болду. Иш чарага Ош шаарынын мэриясынын, президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн өкүлдөрү, кариянын жакындары катышты. Анда Мамыт Таштановго Ош шаарынын мэриясы тарабынан акчалай жардам көрсөтүлдү.